Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana yassir ve la tuassir ve temmim bil hayr. Allahumma allimna ma yanfa'una ve anfa'na bima 'allamtana ve zidna ilmen nafi'an. Darat kitabı bitip namaz kitabına buyursa bugün başlayız namaz kitabını. Бардығымызға малым болғандай, араб тілінде намаз деген сөз, біздің қырғыз тілінде намаз деген сөзіміз, араб тілінде салат деген сөз болады. Турау? Салат деген сөздің қадимкіде дарат сияқты беле лексикалық жана терминологиялық мағынасы бар. Салат деген сөздің лексикалық бір қанша мағынасы бар. Бұл мындай бір түрде жазылып, өте көп мағына берген нелерден? Сөздерден. Бізде дағын бар ғой қырғыз тілінде. Турау? Қой десең қойды айтады, жануар, қой десең бір жерге қой дегендей. Бұл салат деген сөз дағы мына ошондой бір қанша несі бар? Мағынасы бар. Ал мағынелерінің бірі мисалға дуа деген мағынасы бар. Аллах Таалаға сана айту, алқыш мақтау, шүгір айту, қироат қылу, рахмат деген мағынасы бар. Жамбаштарды қимылдату деген мағынасы бар. Отқа күйүү деген дағы несі бар? Мағынелері бар. Бұлардың біріне мына китабымызда эмне берет? Мисал берет. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламның хадисінде дағы мисалдары бар. Мисалға Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламның мисал келтірсек, егер де сілерді бір жерге шықырса дейді, сілер ал жерге барғыла, орозо орсыңор, анын ақында дуа қыла, салли алейхи дейді. Тамақтың есінде ақыда емне қылғыла? Салли алейхи, дуа қылғыла. Наушыл хадисте салат деген, салли деген сөз емне мағынасын туйынтып жатады? Дуа мағынасын. Құр'анда дағын ошондой келген. Аллах Таала Құр'ан-ы Кәрімде айтады: "Хуз мин амвалихим садақатан тутаххируһум ва тузаккихим биха ва салли алейхим." Сендердің байлығынан эмне ал? Зекет ал. Ал арқылы сен аларды эмне қыласың дейді? Тазалайсың. Жана ва салли алейхим дегеннің мағынасы сен алардың ақында дуа қыл дейді. Бұл аятты қарасақ, жанағы мұрынғы хадисті қарасақ, салаттың бір мағынасы эмне екен? Дуа. Ошондой эле салаттың мағынелерден эмне дедик? Сана деген мағынасы дагы бар. Аллах Таала Құр'ан-ы Кәрімде айтады ғой: "Инналлаха ва малаикатаху юсаллуна алан наби я айюхаллазина аману саллу алейхи ва саллиму таслима." Албетте Аллах Таала жананын периштелери пайғамбарға салават айтышат. О имандуулар, силер дагы пайғамбарға салават айткыла. Мына ушул бир тафсирлерде ушул жердеги салават айткыла дегенин маанисі сана айткыла, алкыш мактоо айткыла пайғамбарға деген сөз. Нағын мағынелерінің бірі емне дедік? Бұл қироат деген мағынесі бар. Құр'ан оқу, қироат қылу деген мағынесі бар. Анткени ыйык Құр'ан-ы Кәрімде бұл туралы дагы аят келет. "Вала тажхар би салатика вала тухафит биха." Сен намазыңды жарияда кылба, купияда кылба. Намазың дегенден мақсат намазың эмнеси бұл жерде? Қироаты. Қироатыны жарияда кылба, купиядагы кылба, ал экөөнүн ортосунда жол тандагын деп аят келет. Андан кийинки маанилер эмне дедик? Бул рахмат деген мааниси бар. "Улаика алейхим салаватун мин раббихим" дейт го. Аларга Аллах Тааланын эгелеринин неси болот? Салаваты дегенден максат эгелеринин рахматы болот аларга дегендей. Же болбосо отко күйүү деген маанисин дебедикпи? Отко күйүү деген мааниси мисалга Масад сүрөсүн сиздер дайыма окуйсуздар. Турабы? Масад сүрөсү бар. "Саясла наран зата лахаб" дейт го. Саясла наран, жакын арада ал алоолонгон отко эмне кылат? Күйөт деген мааниде. Ошондо саясла, ясла. Көрдүңүзбү? Кандай этишимен келип жатат бул жерде. Кыскасы күйүү деген. Эмне себептен мындай деп аталып калгандыгынын өзүнүн ар биринде неси бар? Өзүнүн бир себептери бар да. Эмне үчүн мисалга жамбашты кыймылдатуу деп айтылып калды десе, себеби намаз окуган кезде биздин жамбаштарыбыз эмне болот? Кыймылдайт. Ошол салаттын бир сөзү тахарруку салавайын деп коет. Жамбаштарды эмне кылуу? Кыймылдатуу. Биз жыгылып турганыбызда эмне болот жамбаштар? Кыймылдайбы? Ошол жыгылып турганыбызда кыймылдайт. Же болбосо эмне үчүн жанагы отко күйүү деген мааниси эмнесин десе, себеби намаз окуган адам, кайсы киши намаз окуучу болсо, намаз окуй турган, намазга бекем адам боло турган болсо, ал киши өзүнүн Аллах Тааланы жана Аллахтан элчисинин сүйүүнүн отунда өзүнө не кылган болот? Күйгүзгөн болот да. Аллах Тааланы сүйүп, пайгамбарды сүйүп, ошонун отунун жалында өзүнү күйгүзгөн адамдардан болот. Ушундай кыскасы ар биринин өзүнүн себептери бар. Эмне себептен намаз деп аталгандыгында. Эми сөздү сөз бойлу. Намаздын терминологиялык мааниси эмне десе, бул жанагы атайын такбир менен башталып, салам менен бүтө турган нелер? Ибадатты не деп коет? Намаз деп коет. Атайын рүкүндөрдөн турат. Кыям, кыроат, рүкү, сажда. Мына ушундай ибадатты не деп коет экендер? Намаз деп коет. Намаз аят менен, хадис менен, ижма менен фарз болгон. Кандай экен? Аят, хадис, ижма менен фарз болгон.
Аяттарды билесиздер, өтө көп жерде аят келет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи хадистерин дагы билесиздер. Анан ижма дегенде ошол пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ордан кийинки мужтахидтердин бири дагы намаздын фарз эмес деген сөздү не кылган эмес, айткан эмес. Ошондуктан кайсыл киши намаздын негизин жокко чыгарса, намаз деген фарз эмес десе, ал динден чыгат. Ал эми кайсыл киши намазды фарз деп бирок пендечилик кылып аткарбай турган болсо, аны биз кафырга чыгара албайбыз. Болгону эмне деп коебуз? Күнөөкөр пенде дейбиз. Түшүнүңүздөрбү? Мындай капырга чыгарууга болбойт. Эми ушул намаздын эң биринчи себептеринен бири эмне экен? Бул намаздын убактылары. Ошол үчүн китептин ээси намаздын убактылары тууралуу эң биринчи кеп кылат. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Аракеттерини коюп, жакшы карагыла. أول وقت الفجر إذا طلع الفجر الثاني وهو البياض المعترض في الأفق وآخر وقتها ما لم تطلع الشمس. أول وقت الفجر إذا طلع الفجر الثاني وهو البياض المعترض في الأفق وآخر وقتها ما لم تطلع الشمس. Bağımdad namazının alğaçkı vakti ikinci taң atkandan baştalat. Al горизонтто пайда болгон тарап кеткен, тарап кетүүчү не жайылган не болот? Жайылуучу актык болот. Биринчи жарык ак пайда болот го. Эртең менен турганыңыздарда күн чыгыш тарапта ошон горизонт дейт. Асмандын четин не деп коет? Горизонт деп коет. Ошону не деп коет экенбиз? Уфук. Горизонту не деп коет? Уфук. Мына ушул уфукта пайда болгон жайылып, таралып кетүүчү не деп коебуз? Актык. Bir түндө эки жолу таң атат таксыр. Биринчисini субхи муътариз деп коет, экинчиси субхи мустатил. Мындай башкача айтканда субхил казиб, анан субхи содик деп коет. Жалган таң, анан чын таң. Биринчи жалган таң атат. Биринчи мындай куйлук сыяктуу узун пайда болот да, кайра артынан не болот? Караңгылык каптап кетет, кайра төмө. Анан бир аз тургандан кийин анан экинчи жолу анан агарып не болуп кетет, ошол бойдон таң атып кетет. Түшүндүңүздөрбү? Мына ошол экинчисинен башталат, достор. Birinci kezdе siz suhur жей бересиз. Birinci kezdе siz tahajjud окусаңыз болот. Биринчи таң аткан кезде бар го. Намаз окуй, tahajjud окуй бересиз. Нафыл намаздарыңызды окуй бересиз. Эгер Рамазан айы болсо жеки нафыл орозо тутсаңыз, сухуруңузду да жей берсеңиз жарай берет. Ошо экинчи таң атканга чейин. Эми акыр убакты кайсыл убакка чейин десе, акыр убакты күн чыга баштаганга чейин дейт. Күн чыга баштады, убакыт не болот? Бүтөт. Бул жалпы убакты. Hazır bunun içinde mustahab neme vaktları var, al özünçe kelet. İkinci peşin vakti. Ve avvalu vakti zuhri İza zalati şamsu ve ahiru vaktiha inde Abi Hanifata İza sara zillu kulli şeyin misleyhi siva fay'il zavali. Fay'i zaval deyip bu çak düştüğü kölökönü aytat. Düşünüyorsunuz mu? Fay'i zaval emneken? Çak düştüğü kölökö. Emi karanlık. Peşin namazın alğaçkı vakti gün oğuğandan başlap çak düştün. Күн не болот? Оғандан баштап, акыр убакты тууралуу биздин аалымдарыбыздын ортосунда кайчы пикир бар. Абу Ханифа рахматуллахи алейхинин көз карашы боюнча чак түштөгү көлөкөдөн тышкары ар бир нерсенин көлөкөсү өзүндөй өкөө болгонго чейин. Мисалга айталы, чак түштөгү көлөкө 5 см. Анан сиздин сантиметриңиз айталы, мына телефон сантиметри 20 см. Ошо чак түштөгү 5тен тышкары канча болуш керек экен? 40. Значит, муну менен 45 santimetr болгондо пешин убакыты бүтөт. Түшүнүңүздөр сөзүмбү? Ар бир нерсенин көлөкөсү өзүндөй өкөө, кайсынан тышкары? Чак түштөгү көлөкөдөн тышкары. Чак түштө любой нерседе кичине эмнеси бар? Көлөкөсү бар. Ошонун тышкары, кроме андан тышкары эмне кылат экенбиз? Өзүндөй өкөө болсо. Мисалы 1,5 метрлик нерсе 3 метр. Анан чак түштөгү нерсе айталы 50 болсо 3,5 метр болот деген сөз. Бул кимдин көз карашы экен? Абу Ханифа рахматуллахи алейхи. Ва кала Абу Юсуф ва Мухаммад рахимахумуллах иза сара зиллу кулли шейин мислаху. Абу Юсуф жана имам Мухаммад рахматуллахи алейхилердин көз карашы боюнча ар бир нерсенин көлөкөсү өзүндөй болгонго чейин. Тактап айтканда 1,5 метрлик нерсе 1,5 метр болсо не болот? Пешин намазынын убакыты бүтөт. Жанагы чак түштө көлөкөдөн тышкары. Обязательно чак түштө көлөкө эгер 50 см болсо жалпы канча болот? 1,5 метрлик? 2 метр болгондо бүтөт. Мына ошол себептен бул азыр жалпы убакытты атап атат да. Мына ошол себептен аалымдарыбыздын пикири боюнча аалымдарыбыз эмне дейт? Bir ese болгонго чейин окуу мустахаб вакты дейт пешинди. Bir эседен кийин пешин намазынын эмнеси кирет? Макрух вакты кирет.
Ошон үчүн аракет кылып биринчи бөлүктү окуп алышыбыз керек. Биринчи мисалы 1,5 метрлик нерсе болсо, биринчи 1,5 метрлин несинде окуйлу ичинде. Кийинки 1,5 метрге калсаң албетте болот, намаз мойнуңдан түшөт, бирок кандай убакты болот ал? Макрух убакты болот. Түшүнүктүүбү таксыларым? Хоп. وأول وقت العصر إذا خرج وقت الظهر على القولين وآخر وقتها ما لم تغرب الشمس. Asır namazının algaçkı vakti iki pikir boyunca peşin namazının vakti çıkkandan başlap akır vakti gün batkanга çeyin deydi. Gün batı kiribet, gün batkanга çeyin deyip жатат. İki pikir boyunca degende hazır biz peşin namazının akır vakti turalı kança pikir ayttık? Eki pikir. Oşol pikirler boyunca misalga Abu Hanifani alsak 2 ese bolgondan keyin asır namazının vakti baştalat. İmam Ayin'de ala turgan bolsok 1 eseden keyin asır namazının vakti emne baştalat. Ama çet memleketlerge barsaңыздар, misalga balkim Allahu alam Rossiyada dagы ошондой болуш керек. Татарлар ошондой окуйт болуш керек. Египеттерде буларда ошол 1 эседен кийин асыр намазын окуп кете беришет да. Себеби алардын көз карашы боюнча вакыт не болду? Кирди. Алар ошондой көз карашта таксы. Эми ал жака кетпейбиз, темадан чыгып кетпейли. Кандай экен? Жанагы эки пикирди алабыз. Ошол эки пикир боюнча эмне башталат? Асыр намазынын вакыты башталат. Bir риваятта 1 эсе, bir риваятта канча дедик? 2 эсе. Ошондон башталат акыр вакыты күн батканга чейин. Күн батты, асыр намазынын вакыты эмне болот? Бүтөт. Бирок шунда дагы бул маселеде дагы эки пикир бар. Bir fikir boyunca künnün nuru özgörgөнгө чейин деп дагы келген. Асыр намазынын акыр вакыты күннүн нуру өзгөргөнгө чейин. Башкача айтканда, көзүңүз уялып турса, асыр намазынын вакыты. Көзүңүз уялбай калдыбы күндү караганыңызда? Асыр намазы каза болду деген дагы пикир келген. Бирок фатва ага берилген эмес. Бирок дагы азыр кийин мустахаб вакыттар тууралуу келгенде дагы кененирээк айтып кетебиз бул тууралуу. Wa awwalu waqtil maghribi idza gharubat ash-shamsu وآخر وقتها ما لم تغب الشفق وهو البياض الذي يرى في الأفق بعد الحمرة عند أبي حنيفة وقال أبو يوسف ومحمد هو الحمرة. Şam namazının algaçkı vakti gün batkan vakittan baştalat. Anın akırkı vakti şafak jogolgongo çeyin deydi. Karаңыздар. Kanda ayttık? Şam namazının algaçkı vakti gün battı baştalat. Çünkü akır vakti şafak jogolgongo çeyin. Bирок şafak emne ekendigi tuuralı kayda bizdin alımlarımızın ortasında kayçı fikir var. Abu Hanife rahmatullahi aleyhinin köz karaşı var. Jana anın nesilerinin? Şakirtlerinin. Abu Hanife rahmatullahi aleyhinin köz karaşı boyunca şafak devem ne dese ve huvel bayadul lezî yura fil ufuqi ba'del humrati inde Abi Hanifete. Abu Hanife rahmatullahi aleyhinin köz karaşı boyunca şafak dep al bayangı gün batışta, gün batkandan keyin payda bolgon kızıldan keyin körüngen ne deydi? Ak deydi. Gün batkan kezde kalsаңыз, gün batıp ketse, gün batış taraf ne bolup kalat? Gorizont. Kızarıp kalat. Yandan biraz tursanız kızıl emne bolat? Jogolup agarat. Mına ошол ak jogolgongo çeyin deydi. Birinci kızıl payda bolat, kızıl jogolat. Anan keyin ne bolat? Ak. Ak jogolat. Mına ошол ak jogolgongo çeyin şam namazının emnesi bolat? Vaqtisi bolat. Akır vaqti ошого çeyin. Bul kim köz karaşı edi? Abu Hanife. Ve qala Abu Yusuf ve Muhammedin huvel humratu. Abu Yusuf jana İmam Muhammed'in köz karaşı boyunca bul ошо gün batkanda payda bolgon şafak dep gün batkanda payda bolgon gorizonтта payda bolgon kızıldı aytat. Mına ошол kızıl jogoldu. Koptan namazın vaqti ne boldu? Kirdi degen söz bolat. Abu Hanife'nin pikiri boyunca neydi? Ak. Mına ошол jerde kebir kitaplar Abu Hanife'nin sözüne fatva bergen. Kebir kitaplar misalga Muhtasar-ı Vikoyani alıp qarasаңыз, şakirtlerinin sözüne fatva bergen. Bul jerde qarayız. Şakirtlerinin sözünü alsak, bul adamlarga bir jеңилдик, oңойлuk bolat. Bирок Abu Hanife'nin sözünü alsaң, etiyatlık bolat taksılar. Ошон үчүн жанагы акыбалга жараша бул жерлерде фатва бере берсе жарай берет. Мисалга айыл жерлеринде, жай мезгилинде адамдар полия иштейт, турабыз, стройкаларда иштеп жүргөн адамдар бар. Эгерде сиз куптан намазынын вактын жана Абу Ханифанын пикири менен ала турган болсоңуз, ал байкуш келет да чарчайт. Чарчагандан кийин ал куптан намазынын жамаатыга барбай коет. 1,5 саат күтүп отурбайт аны. Чарчайт, уктап калышы мүмкүн, башка нерсе болушу мүмкүн. Ошон үчүн ушундай жанагы иш кызып турган учурларда шакирттеринин сөзүгө фатва берип койсо жакшы болот. Түшүндүңүзбү? Себеби шамга келет, мисалга чайын ичет, 40-45 мүнөттүн тегерегинде жана кызылдык жоголот.
барат коптанын окуйт, келет үйүнө эс ала берет да. Bunu polya işlevegen adam, sturikada işlevegen adam, жеңил иштер менен жүргөн адам муну түшүнбөйт. Ким иштеген болсо ошол жакшы түшүнөт өзү. Эсиң ооп калат кечкелерим иштеп. Түшүнүктүүбү сөз? Кандай экен таксылам? Кимисине фатва берсек не боло берет. Бирок акыбалга жараша бергендик не экен? Жакшы болот. Азыр биздин муфтияттын фатвасы бул Абу Ханифанын көз карашы болуп жатат. Ошон үчүн 1,5 сааттарда где-то не кылабыз? Азан айтып жатат. Түшүнүктүүбү? Хоп. وأول وقت العشاء إذا غاب الشفق وآخر وقتها ما لم يطلع الفجر الثاني. Куптан намазын алгачкы вакыты шафак жоголгондон башталат дейт. Акыр вакыты экинчи таң атканга чейин дейт. Бул куптан намазынын неси болуп калды? Жалпы вакыты. Түшүндүңүздөр? Жалпы вакыты. Мунун ичинде мустахаб, анан мубах, анан не вакыты бар? Макрух вакыты бар. Ал кийинки тема ананраак келет ал. وأول وقت الوتر بعد العشاء وآخر وقتها ما لم يطلع الفجر. Витр намазын алгачкы вакыты куптан намазын фарзынын артынан. Акыр вакыты таң атканга чейин. Куптан намазы менен витр намазынын вакыты бир эле. Экөөнүкү кандай экен? Бир. Экөө теңи жанагы шафак жоголгондон не болот? Башталат. Экөө теңин вакыты неге чейин? Таң атканга чейин. Болгону бул экөөнүн ортосундагы тартип милдет. Түшүндүңүздөр? Ошон үчүн не деп жатат? Витр намазынын алгачкы вакыты куптандын фарзынан кийин дейт. Куптандын фарзын окуйсуң, анан эмне окуйсуз? Витр окуйсуз. Түшүнүп атасыңарбы сөзүмө таксыларым? Ия. Анык түшүндүңөрбү? Куптан менен экөөнүн ортосундагы тартип гана фарз экен. Түшүндүңүздөр? Вакыттары не экен экөөнүкү? Бир. Мисалы, бул эмне үчүн муну айтып атабыз? Бунун өзүнүн бир жыйынтыктары бар да, бир натыйжасы бир жерде билинет. Эгер bir adam, экөөнүн ортосундагы тартип не дедик? Милдет, Bir adam, бирок тартип кээ бир себептер менен түшөт да. Мисалга унутуп калсаң түшөт, кандай бир зарылчылыктар болгон кезде өзү кийин темаларда келет, унутуп калган кезде түшөт. Мисалы, bir adam куптан намазынын фарзыны окуду. Анан дарат сынды салам бергенден кийин, дарат сынды да барып жаңы дарат алып келди. Жаңы дарат алып келип сүннөттү окуду. Анан нени окуду? Витрди окуду. Анан эсине келди, мен куптанда да даратым жок экен деп эсине келди. Куптанда даратсыз не кылып койгон экен? Эми эмне болот? Эмне кылат ушул киши? Я. Куптандын фарзын, сүннөтүн кайра башынан окуйт, бирок витрди кайра башынан эмне кылбайт? Окубайт. Тартип не болду? Себеп менен түшүп калды. Себеби бул экөөнүн вакыты бир. Бирок сүннөт түшпөйт. Себеби неге? Сүннөт ал фарзга ээрчийт. Сөз үстүдө фарзын артынан окуш керек аны. Бул тема дагы кийин ананраак келет таксыларым. Хоп, китептин эси жалпы вакыттарды баяндап бүткөндөн кийин мустахаб вакыттарды баяндоого киришти. Ва юстахаббул исфару бил фажр. Ва юстахаббул исфару бил фажр. Эркектер үчүн баамдат намазын жерди жакшы жарытып окуу не экен? Мустахаб болот. Аялдар үчүн эмес, аялдар үчүн галас мустахаб. Алгачкы вактында караңгыраак окуп алыш керек аялдарга, ошол мустахаб болот. Түшүндүңүздөрбү? Кимге мустахаб экен бул? Эркектерге. Жерди жакшы жарытып окуш керек. Биздин мазхаб боюнча тек гана ажылыкка барган кезиңизде, ошол определенный күн бар, ошол күндө гана сизге не берилет? Эртерээк окууга уруксат берилет. Башка вакытта дайыма эркектер үчүн жерди жакшы жарытып окуу мустахаб болот. Канчалык жарытыш керек десе, мисалга Мухтасарул Вихояны ачып карасаңыздар, Мухтасарул Вихояда келет. 40 аят окуп намазды баштадыңыз. Аллаху акбар баштадыңыз. 40 аятты тажвид менен окудуңуз. Анан ортодо даратыңыз сынса, же даратыңыз жоктугу билинсе, барып дарат алып келип, кайра 40 аят окуп салам берүүгө үлгүрүш керек күн чыкканга чейин. Ошончо бир кыскасы бир жарым саат ортодо убакыт калса, күндүн чыгышына уже жетиштүү болот да. Бир 10 минут кыроаттар болсо, 10 минут дарат болот да. Ошондо үлгүрүп каласыз. Күндүн чыгышына канча саат? Жарым саат калганга чейин божомол менен ошончо калтырып туруп, жерде ошончо жарытып туруп окусак не болот? Мустахаб болот. Бирок ким үчүн дедик? Эркек, аялдарга тиешеси жок. Аялдар ар качкы убактында окуйт. Анан экинчи маселе бул жерде. Таксырларым. Бул эгерде биздин жамаатыбызда дагы ушундай окуса,
Анан мечиттерде эртерээк окуй турган болсо, караңгыраак окуй турган болсо, мен жок, мен жерди жакшы жарытып окуйм, мындай кылам дегенге болбойт. Жамаатка ээрчүү не болот ал жамаатка баруу? Суннат муаккада. А бул эмне? Мустахаб. Ошон үчүн суннат муаккаданы мустахаб үчүн таштабайсыз. Жамаатыңызга дагы бул маселеде карайсыз да. Түшүнүктүбү? Азыр кийинки келген темалар бүт эле ошого байланыштуу болот. Жамаатта, жамаат башкачараак окса, жамаатты ээрчип кете беребиз. Хоп. Вал ибраду бил-зухри фис-сайф ва тaqdimuha фиш-шита. Кыш жай мезгилинде пешин намазын кечиктирип окуу, кыш мезгилинде эртелетип алгачкы убактында окуу не болот? Мустахаб болот. Жай мезгилинде күн ысык болгон кезде эмне кылат экенбиз пешинди? Бираз кечиктиребиз. Бирок жана айттым. Бизде кечиктире алабызбы? Неге? Бизде бирдей. Эмне үчүн кечиктире албайбыз? Жана айттым, эгер жамаат чогуу кечиктирсе, бизде 1:30 азан айтат. 1:30 жамаат окулат. Анан бир мустахаб үчүн болуп, сиз аны таштай албайсыз. Анын үчүн мечиттин саатыны жылдырыш керек. Ошондо гана сиз жылдыра аласыз. Болбосо суннат муаккаданы таштаган болосуз. Түшүнүктүүбү сакчыларым? Кыш мезгилинде кандай окуйт экенбиз? Убакты келер менен алгачкы убактында окуу мустахаб. Эми булар тууралуу хадистер бар, көп тереңдешип кирип кетпейли. Ва таахирул асри ма лам татагайяри шамсу. Ва таахирул асри ма лам татагайяри шамсу. Ана асыр намазыны күндүн нуру өзгөргөнгө чейин кечиктирүү мустахаб болот. Чейин, түшүнүңүздөр, күн нуру өзгөрдү, макрух убакты келет. Мында карап турсаңыз, көзүңүз уялып турган кезде сиз асыр намазын окушуңуз керек. Эгер көзүңүз уялбай калдыбы, асыр намазын окусаңыз болот, милдеттен кутуласыз. Неме жок, бирок макрух убакты келген болуп калат. Ошого маани бериш керек. Көп кишилер именно жумуш менен асыр убакта даны болуп калат го дагы. Аябай кызык калат иш. Ошонун айынан көп адамдар жанагы асыр намазын аябай кечиктирип, жанагы шам намазыга чейин болот деген түшүнүктөр менен барып окушат. Ооба болот, бирок кандай болот ал? Макрух болот, сиз күнөкөр болосуз, андай кылбаш керек. Асырыңызды окуп алыңыз, анан жумушуңузду уланта бериңиз. Ва таажилул магриби. Шам намазын тездетип окуу не болот? Мустахаб болот. Түшүндүңүзбү? 4 мезгилде тең. Күн бүркөп эле болбосо, күн бүркөк эле болбосо болду. 4 мезгилде тең эмне кылат экенбиз? Шам намазыны тездетип алгачкы убактында окуу мустахаб болот. Эгер шам намазынын убакты киргенден кийин сиз 2 рекет намаз окуй турган мөөнөтчө кечиктирсеңиз макрух болот. Убакты кирдиби? Мисалы айталы 5:30-да кирди. 2 рекетти канча минутта окуйбуз? 5 минут. 5 минут эгер кечиктирсең макрух болот. Түшүндүңүзбү? Ва таахирул иша иля ма кабли сулусил лайли. Куптан намазыны түндүн 3/1 бөлүгүдөн мурунуракка чейин кечиктирүү не болот дейт? Мустахаб болот. Түндү 3кө бөлөбүз. Айталы 9 саат түн. Түндү 9 саат деп элестеткиле. Ал узарып кыскарышы мүмкүн да, туурабы? Түн канча саат дейли азыр? 9 саат. Эсеп оңой болуш үчүн. Мына ошо 1 саат 3 сааттын бүтүшүнө айталы бир 10 минут калганга чейин кечиктирип, куптан намазын окуу не экен? Мустахаб болот. Ошондо мисалга 6-да түн болсо, 6-да түн боло турган болсо, 9-га бир 10-15 минут калганда окуу эмне экен? Мустахаб болот. Түшүнүңүздөр, 9-га 10-15 минут. Бул да эле жанагы жокоруда айтканымдай, эгерде жамаат ошондой чогуу болсо, анан жок, мен шейх болуп алам, мен өзүмчө окуйм деп туруп жамааттан калып кетүү рухсат берилбейт ал нерсеге. Куптанды түннүн жарымына чейин окуу рухсат. Түннүн дал ортосуна чейин 9 саат болсо 4,5 саатка чейин не экен? 6-дан 10:30га чейин рухсат. 10:30-dan кийин макрух убакты келет. Куптандын фарзынын кандай убакты келет? Макрух. 3/1 бөлүгүнө чейин мустахаб, түннүн жарымына чейин рухсат, түннүн жарымынан кийин макрух болот. Себеби пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам баянгы куптан намазын окугандан кийин дүйнөлүк иштерди кылуудан эмне кылган? Тыйган деген хадисти далил келтиришет да. Биз куптанды окугандан кийин канча дүйнөлүк иштерди кылабыз, канча дүйнөлүк сүйлөйбүз, телевизор көрөбүз, башка нерселерди кылабыз. Ошол бүт макрух ошол нерселер. Бардыгы макрух болуп эсептелет. Тек гана эгерде сиз Куран окусаңыз, зикир кылсаңыз, ибадат кылсаңыз, сабак кайталасаңыз, проблема жок. Бирок андан тышкары дүйнөлүк иш кылсаңыз макрух болуп калат. Куптанды окугандан кийин. Ошо куптан деген намазы өзү мына перс тилинен хуфтан деген сөздөн келип чыгат.
Хуфтан деген уктоо деген сөз. Куптанды окудуңбу, не кыласың? Эс аласың. Жакшы. Түшүнүктүүбү? Кандай бөлдүк? 3кө бөлдүк. 3төн 1 бөлүгүнө чейин не дедим? Мустахаб. Жарымына чейин рухсат, жарымынан кийин макрух болот. Бул жарымынан кийин эгерде сиз окусаңыз, жанагы бир жактан эртең баамдатка туруңузга дагы бул проблема болуп калат да. Ошол дагы проблема. Ал жактан намаздан дагы кайда калып каласыз. Ошон үчүн эртерээк жанагы убакты менен жатып, убакты менен турган дагы жакшы нерсе. Wa yustahabbu fil witri liman la ya'lafu salata al-layli ay yuakhkhira al-witra ila akhir al-layli. Түнкү намазга көнгөн адам үчүн витр намазını түндүн акырына чейин кечиктирүү мустахаб. Тахажжуд окуган адамдар, дайыма түндө туруп алып тахажжуд окугандар үчүн витр намазын эмне экен? Окубайсыз. Куптандын фарзы менен сүннөтүн окуп, бүттү ошол жерден токтотосуз, дуаларыңызды, зикирлериңизди кылып, витр намазını тахажжудка турган кезиңизде окупойсуз. Ошол сообу ошол. Wa innam yathiq bil intibai aw tara qabla al-nawmi. Ал эми эгерде өзүнүн ойгонуусуна ишенбесечи. Ишенбесе, анда азыркы доорда биз окуп жаткандай эмне кылат? Куптандын фарзын арттан эле окуп кое берет азыр. Бул кимдер үчүн экен? Шейхтер үчүн, дайыма тахажжудка бекем болгон адамдарга кечиктирүү мустахаб. Жанагы өзүнө ишенбеген, мен ойгоно албайм, мен тура албайм деген адамдар үчүн алгачкы убактында окуу жакшы.